Темабыз окууга даярдыгыбыз деп аталган соң сөз түрдө биз конокко Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөрүн чакырууну туура көрдүк. Конокто Касымова Нурзида. Эжеке, саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келиңиз. Кош келипсиз. Саламатсызбы. Быйылкы окуу жыл 2017-2018 окуу жылында сиздердин министрлик тараптан кандай даярдыктар көрүлүп жатат? Пландык иштерден сырткары быйыл кандай өзгөчөлүктөр күтүлөт? Себеби жогоруда биз сүйлөшүп кеткендей, Бишкек шаарында өзгөчө балдардын класска сыйымдуулугу, сыйымдуу класстагы сан маселеси дагы өтө курч турган учур. Айтып берсеңиз. Бүгүнкү күндө жалпысынан республика боюнча 1236 жалпы билим берүү уюмдары, мектептер, 1296 бала бакчалар ишмердүүлүгүн жүргүзүп баштайт. Буга чейин жаңы окуу жылына карата даярдык иштери жүргүзүлүп, капиталды оңдоп түзүү, ремонт, материалдык техникалык базасын чыңдоо жана башка мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу түрдүү иш чаралар өткөрүлүп, бүгүнкү күндө толугу менен мектептер жаңы окуу жылына даяр. Бизде Кыргызстанда канча орто мектеп бар? Жана биз жогоруда айтып өткөндөй эле быйыл өлкөбүздө дагы бир топ мектептер, жаңы мектептер салынды. Алардын саны канча болду? Жалпысынан алганда 2236 мектепте 1,175,000 ашуун бала тарбияланышат. Бүгүнкү күндө 193 мектептин курулуу, капиталды оңдоп түзөө иштери титулдук тизмеге киргизилип, тизмеси түзүлгөн. Мындан сырткары өзгөчө курууга, ушул быйылкы окуу жылында өзгөчө курууга муктаж деген 12 мектеп, ошондой эле быйылкы өзүңүздөргө белгилүү болгондой жаратылыш кырсыктарынан жапа чеккен аймактардагы Чоң Алай районунда, Өзгөн районунда жер көчкүдөн жабыркаган мектептердин тизмеси кошулуп, жалпысынан 17 мектеп курулууда. Тапшырылат 1 сентябрга. Бул мектептер жаңы курулуп башталды. Булар ноябрь айынын аягына чейин тапшырылышы пландаштырылууда. Мындан сырткары бүгүнкү күндө 32 мектеп курулууда республика боюнча. Бишкек шаары жана андагы окуучулардын саны аябай арбын болгондуктан мектептердин саны албетте жетишпей турат. Анын баарыбыз билип турабыз. Эмесе ошол ата энелерге балдарын орноштуруу, мектепке орноштуруу дагы негизги бере турган кеңештериңиз кандай? Ал катталган жерине карата болушу керекпи? Же болбосо мектептин жайгашуу ыңгайлуулугу жана кайсы критерийлерге жараша балдарды ата энеси тапшырышы керек? Бийлик, өкмөт кандай план куруп атат? Бүгүнкү күндө өтө көйгөйлүү маселе болуп, бул баарыбыздын эле көйгөйлүү маселеси болууда. Себеби ички миграцияга байланыштуу Бишкекте мектеп курагындагы балдардын бала бакчага чейин, мектепке чейинки куракта балдардын саны өтө көп болууда. Бирок тилекке каршы Бишкек шаарында бала бакчанын курулуусу акыркы мезгилдерде боло элек. Балдарыбыздын саны өтө көп. Мына ошондуктан биз мурун микроучастокто жашаган жерине карап, пропискасына карап алган болсо, бүгүнкү күндө фактически жашаган жеринде ата энелер ошол аймактын мектебине, бала бакчасына кайрылыш алышат. Биринчи кезекте ошол жашаган жеринен справкасын алуусу зарыл, тиешелүү документтерин алып, ошол өзү жайгашкан аймакта мектеп, бала бакчасына кайрылышат. Бизде мисалы айрым учурда биринчи класска киргизүү абдан көйгөйлүү десек болот, айрыкча Бишкек шаарыбызда. Мына ата энелер бөбөктүү балдарын мектепке жетелеп барганда кээ бир учурда кандайдыр бир деңгээлде мына пара сураган учурлар дагы кездешип калат. Андайларды угуп жүрөбүз жана көрүп келебиз. Мына ушундай акыбалга кандайдыр бир биздин жарандарыбыз кабылса, анда сиздер тараптан кандай жардамдар болот? Балким бир байланыш телефондор бар? Биз бүгүнкү күндө ата энелерге жардам болсун, ата энелер өздөрүнүн укуктарын билсин деген мааниде жана билим берүүнүн атайын буйругу чыккан. Август айынын башында буйругу чыгарылып, мыйзамсыз акча чогултууларга тыюу салынган. Мектепке кирүүдөгү взнос деп коюшат экен. Бизге бул маалыматты ата энелер өздөрү беришет. Анан бердик деп кайра айтышат. Анан тактап биз териштирип келген учурда эч кандай документи же болбосо башка негизи жок. Жок болот. Көпчүлүк учурда ушундай көйгөй жаралат. Андан ата энелер ошентип кыйналбасын деп
акча чогултууларга тыюу салынган атайын министрликтен буйругу чыгарылган. Эмес ушул акча чогултуулар боюнча жалпы ата-энелер биле жүзүсүн деп мектеп учурунда бир окуу жылынын алкагында ата-энелер официалдуу мыйзам чегинде мыйзамдан өткөрүлгөн кандай төлөмдөргө кайсы төлөмдөрдү төлөшү керек? Бүгүнкү күндө бала бакчада токтом менен бекитилген шаар жеринде 544 сом, айыл жеринде 340 сом деп бала бакчаларда. Бирок ошол айына эмес жылына бир жолу материалдык техникалык базасын чыңдоо үчүн деп анын дагы пункту бар, өз каалоосу менен деп төлөнөт. А мындан сырткары указ, президенттин указына ылайык 50% балдардын тамак ашын төлөшөт бала бакчада. Ал эми мектепте болсо, мектепте мынча сом төлөнсүн деген акча жок, бирок камкорчулук кеңеши деп мектептин ата-энелер кеңеши өздөрү чогулушун жыйынын өткөрүп, жылына балабыз үчүн мынча сом акча керектелет экен, материалдык техникалык базаны мынча сомго бир ишин жасап берели, ага мынча сом, балдарды эсептеп чыгып ошого карап бөлүп ата-энелер камкорчулук кеңеши иштейт мектептерде. Бул мыйзамдуу болуп эсептелет. Ошондой эле бул камкорчулук кеңешинин акчасын туура пайдаланган мектептер бүгүнкү күндө материал техникалык базасын чыңдап аябай жакшы көрсөткүчтөрдү көрсөтүүдө. Анан кемчилдиги дагы бар. Бул көп мектептерде туура эмес акчаны пайдаланганы үчүн нааразычылыктар да келип чыгууда. Бул боюнча жалпы уктуруу болуш керек. Мектепте жана ата-энелер жалпы ата-энелер чогулушу эң кеминде эки жолу болуп, ошо камкорчулук кеңешинин акча жыйнаган канча сом жыйнады, ошол боюнча чогулуш болуп, аны эмнеге сарптады, эмне иш жасады, отчет берип турушуңуз зарыл. Туура айтасыз. Биз жогоруда айтып өттүңүз, Кыргызстан боюнча 2000ден ашуун орто мектептер бар деп. Айрыкча бизде айыл жергесинде мугалимдердин саны жетиштүү эле. Мисалы, кээ бир учурда айрым айылдарда орус тил мугалими же болбосо чет тил мугалими жетишсиз болуп калган учурлар кездешет. Бизде азыр бул акыбал кандай болуп атат? Акыркы жылдарда мына 2011-12 жылдары 3800 аштык мугалимибиз мектептерге жетишпей, мугалимдердин орточо эмгек акысы 3500 сом болгон убакта мугалимдерибиз аябай көп жетишпеген учурлар болгон. Бүгүнкү күндө болгону республика боюнча, өлкө боюнча 478 гана мугалим жетишпейт. Бул боюнча дагы тиешелүү окуу жайлары менен иштер жүргүзүлүп, алдыңкы жылдарга пландаштырылууда. Ошондой эле кээ бирки айыл жергесинде деп атабыз, айыл жергесинде жумуш ордуна жаш кадр келип киргенге иш таба албаган мезгилдерибиз дагы бар. Себеби кадрларыбыз азыркы күндө негизинен жетиштүү. Демек ушул терс нукту оң жакка буруп кетүү маселеси акыркы 3-4 жылда позитивдүү кетти. Эң муну да биз да билип атабыз, угуп атабыз. Бул жетишкендик албетте, бирок эң негизги керектелүүчү билим тармактары, кайсы профилдик билимди берген мугалимдер жетишпей жатат жана кайсы профилдеги мугалимдер ашыгы менен болуп жатат? Бул боюнча бизде атайын адистерибиз бар. Ошол адистерибиз тарабынан анализ жасанып көзөмөлдөнөт. Бирок бүгүнкү күндө жалпысынан бир предметтин адистери жетишпейт дегенибиз туура эмес. Себеби айыл жергесинде тоолуу аймактарда кадрыбыз бар. Кыргызстанда эмне башка шаар жеринде ашыкча болуп турган мезгил бар, анан ошол эле кадр шаарга айылдын тоолуу аймактарда жок болгон мезгилдерибиз бар да. Жалпысынан алганда бир кесиптеги ушул кадр жетишпейт деген өзү туура эмес болуп калат. Түшүнүктүү. Эми кайрадан негизи силерге министрликке биз гана эмес маселе аябай көп чыгарылат. Ошол эле учурда балдардын тамактануу маселеси азыркы учурдагы мыйзам эмнелеп жатат? Балдардын тамактануусу канча суманын негизинде болот, канчанчы класстан канчанчы класска чейин болушу керек? Ушул тууралуу билдирип өтсөңүз. Тамактануу боюнча балдардын ысык тамагын уюштуруу бул акыркы жылдары жолго коюлуп, аябай жакшы көрсөткүчтөрдү көрүүдө. Себеби балдар курсагың ток болсо сабакты жакшы окуйсуң дегендей. Мына 2017-2018 жыл окуу жылында, 16-17 окуу жылында 778 мектеп ысык тамак берүү менен камсыздалды. Ал жана чет элдик донорлордун жардамы менен
ошол жердеги ашкананын эмеректери, башка техникалык каражаттары бүт бары камсызталып, балдардын жакшы окуусуна шарттар түзүлүүдө. Биздин билим берүү системасында китептерибиз жана окуу программалар канча жылдын ичинде жаңыланып турат? Же болбосо акыркы ирет качан жаңыланды эле? Быйылкы программада бир өзгөрүүлөр кирдиби? Программа дегенде эле айтып өтөлү, биз быйылкы окуу жылында базалык окуу программасына өзгөртүү киргизилип, англис тили предмети 5-чи класстарда 5 сааттан жумасына бир күндөн сабак өтүлө турган болду. Бул быйылкы жылы окутулгандан кийин, кийинки жылы 6-чы класстарга кошулуп, 7-чи класстарга кошулуп, ошо заман талабына ылайык өзгөртүлүп турат. Ошондой эле китептер дагы өзгөртүлүп турат. Китептер дагы бул ошо атайын окуу колдонмолор даярдалып чыгарылып, апробацияланды. Бүгүнкү күндө 2500 англис тил мугалимдери 24 июлдан баштап өзүнүн квалификациялык деңгээлдерин жогорулатышты. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигине бериле турчу суроолор аябай көп, себеби билим берүү бул негизи мамлекеттин эң негизги милдет. Билим берүү демек мамлекетти куруу. Демек куруу дегенди билдирет. Сиз негизги маселелерге так таасын жооп берип өттүңүз. Рахмат сизге. Касымова Нурзида, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин өкүлү конокто болду. Биз келерки саатта жолугушабыз. Алыстамай жок.